Аял кантип ката айтса дагы, аны аял болгон үчүн түшүнүп туруп, аны кайра сүйө бериш керек болду. Аял менен тең айтышып, аны уруп берген эркек акмак. Бой без правил ге барып катыш, пожалуйста. Аял туруп эмне кыласың аны? Анын тили бар, башкасы бар. Азирети Умар халифа эле. Азирети Умар көчөгө түшсө, шайтан качып бул көчөгө түшөт эле. Анан бир аял кыйын ызы чуу экен. Анан күйөөсү жадап кетип, Азирети Умарга арызданганы барыптыр. Бир Азирети Умарга айтайын, Азирети Умардан шайтан дагы коркот, бир камчыга алып урдуруп койсун деп аялын арызданган. Секин барса, Азирети Умардын үйүндө аялы Азирети Умарды айтып атыптыр: ал жок, бул жок, ондой мындай десе, Азирети Умар унчукпай эле баласын эркелетип отурат имиш үйүндө. Мынтип карап, арабтардын үйү биздин боз үйдөй эле көрүнүп калып: «Э, тобо, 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 ишенген кожоң сууга акса, алды артыңан тал карма. Умар ушундай болсо, халифа, мага эмне жок?» — деп, анан кайтып кетиптир. Анан кайтып кетип атса, Умар көрүп калыптыр. «Эй, токто!» десе, эмнеге десе, айтыптыр: «Бир айт, арманыңы айт». «Арманым жок». «Жок, арманыңы айт мага». Азирети Умар айтса, коркот да. Анан: «Арманым, — деди, — арызданганы келсем, сиздики батар экен биздикинен. Биздики анасында жөн эле елочка болуп калды. Эмне болуп кетти?» «А ушу аялым арызданат, ушундай аялым, ушундай, андай дей берет, мындай дей берет дегенден жадап кетип, урайын десем, арам. Анан сизден патпа сураган келдим элем», — десе, «Сиздики андан бетер экен», — десе, «Эй, — дейт, — ушунча адамда сага макул болуп, тани жанын багыштап, сенин балдарыңды төрөп, пайпагыңды жууп, кийимиңди жууп, сага аял болуп берип, сенин ысыгыңа күйүп, суугуңа тоңуп аткан аял заттын кичине бир уудана сөзүнө чыдап кое албасаң, эркек деген кайсы сеники?» Муну пасаң деп коет. Пасаң дегенди билесиңерби? Боз үй болот, монда түндүгү болот, көрдүңөрбү? Анан шамал келип боз үйдү учурбаш үчүн ошол түндүктөн жип тартып, ортого казык кагып байлап коет. Ошону пасаң дейт. Дагы эмне дейт ошону? Салмоор деп коет. Салмоор деп коет. Мынакей, ошол басып турат. А сен кыйын болуп көөп кетпесин деп, Кудайым ошондой аял берген сага. Сенин аялың сага ушундай болуп, жанагы шакек кийесиң го, колуңа лып батып калат го. Куду ошондой сага ылайык, сага ылайык. Сага башка аял болсо, сен жаман болуп кетет болчуң. Сен ошо салмоор таш болуп, сени эмне тартып турат, ошо аялың сенин. Ормонхан билесиңерби? Ормонхан деген кыргызда кызыл тебете кийген бир эле Ормонхан болгон. Кыргызга хан деген наам алган, титул алган адам болгон. Анан бул токол алыптыр. Токолу чурчук экен. Чурчук деген кандай? «Фе, фе» деп сүйлөйт, сако. Анан адамдар Ормонханга даттанганы барса, байбичесин жөөтүн, Ормонхан токолдун үйүндө экен. Токолдун үйүнө барса.